Нурландын өзүнө жолугуп, ошо компаниядан 2021-жылы 14-мартта келип алганмын. Бир уулума, бир кызыма алганмын. Эми кыздарыңыз ошо каякта иштейт, Россиядабы? Россияда иштешет да. Анан биз бул немесин билбей эле төлөп аттык. Ар немеде эле төлөп, нары бери бүтүп кетейин деп, жакшы эле төлөп бүтүп койгон экенбиз. Бүтөйүн деп калыптыр. Баламдыкы бүтүп эле калыптыр, кызымдыкы 600 000 калыптыр. Анан тиги эле үйдөн тайын жок. Каяктан келдиңиз сиз? Мен Өзгөндөн келдим. Өзгөндөн атайын келдиңиз дейм. Өзгөндөн атайын келдим. Ол бала чыгат, бул бала чыгат. Эне, жакшы, эне, ишибиз кетип атат, өзүңүз жакшысызбы, сиз ушу бизге патаңызды эле берип турсаңыз болду деп, мен патамы берип эле отура берипмин, телефондо сүйлөп коюп. Келсеңиз, эч нерсе жок. Жок, мына келсем, эчтеке жок, олордун бирөөсү дагы жок. Ушул эми мен президентке кайрылып кетет элем, Камчыбек Ташиевичке, ушул биздин арызыбызды угуп, ушу немебизди угуп, ушу неменибизди текшерип, биздин муңубузду угуп эле, ушу бизге үйлөрүбүздү неме кылып берсе.